Центрде Семетей кинотеатры, Акуу кафеси, напротив колледж бар, ылдый жакта базар бар. Здесь Нурдин кафе, бул Багыш магазин, экинчи этажында биздин кафе, биринчи этаж магазин, экинчи этаж кафе, кофейня, кофе с собой бар, пицца, лапша, холодный напитки, еще дагы еда бар. Мына могу лестница менен чыгабыз, бияк күйөт кечинде сонун болуп. Лестница менен экинчи этажга чыгабыз. Эшикти ачып киргенде момундай зал, кофейня, кондерлор иштейт баардыгы, бүт мебелдери менен. Партнер издеп атам, партнер болсо, иштейт элек ушул жерде. Вот бүт көрүнүп турат, сонун локация, эл көп биякта. Пиццерия, японский кухня да кылса болот. Дагы дальше иштетип кеткенге мага партнер керек, партнер издеп атам. Коктейлдин түрлөрү бүт бар, оборудование могу кухнянын ичинде, уборная, кофейный машина, кофемашина профессиональная, кофеси менен, холодильник тоже, можно сладости толтуруп койсо болот. Бир макаронстардан алып келгенбиз. Партнер керек болуп атат мага, иштетем дегендер болсо, жакшы болот эле.